Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков жогорку кеңештин жалпы жыйынына катышып, коомчулукка жана депутаттарга кайрылуу жасады. Президент өз сөзүндө мамлекеттик башкаруу тармагын реформалоо, коррупцияга каршы күрөштө баарына бирдей мамиле кылуу жана региондорду өнүктүрүү, энергетика, туризм, тоокен тармактарынын эффективдүүлүгүн жогорулатуу маселелерине токтолду. Президенттин айткандары боюнча саясатчылар, коомдук ишмерлер өз пикирин билдире баштады. Серепчи Алмаз Акматалиев, Кыргызстан парламенттик президенттик башкаруу болгон соң, көтөрүлгөн маселелер тез аранын ичинде чечиле калбайт. Ошол себептен президенттин айтканын жогорку кеңеш жана өкмөт колдоп алдыга сүйрөп кетүүсү керек деп эсептейт. Мындагы президенттер, мисалы Акаев, Бакиевдин убагында биз президенттик мамлекетте жашадык. Алар мисалы бир указ менен көп нерсени чечип салчу. Бир указ менен мисалы мына жака жылабыз, мына жака кетебиз деп аныктап койчу. Себеби башкаруу системасы ошондой болчу. Эми албетте эми баягы тобокелчилик бар. Азыр президент айтып, анан калган бийликтер колдош керек да. Эгер башка бийликтер колдоо болсо, кайдыгер калса, ишенбесе, тескерисинче буттосо, анда албетте бул нерселер ашпайт ишке. Бирок эл бар. Бирок эл бар. Жанагы айтып атпаймынбы, президент айтып аткан бир да маселени азыр кереги жок, мунун кылбай эле коелу деген бир дагы менин оюмча адам жок. Баары түшүнөт, аны кылыш керек. Эгер президент жасабаса, президентке баягы кысым болот эл тарабынан. Өкмөт жасабаса, өкмөткө кысым болуш керек. Жогорку кеңеш жасабаса, жогорку кеңешке кысым болуш керек. Башкача айтканда, азыр эл ушуну каалап турат. Эл каалаган нерсе сөз ишке ашыш керек. Саясат таануучу Алмаз Тажыбайдын айтуусунда бүгүнкү президенттин коомчулукка кайрылуусу ар тараптуу болду. Өзгөчө өлкө башчы коррупция менен күрөшүүдө баарына бирдей мамиле жасала тургандыгын баса белгиледи. Бул дегендик жемкорлукка каршы күрөшүү бир гана чиновниктерге эле эмес, баардык мамлекеттик кызматкерлерге белгилүү болуп кала берди. Бирок реформа жасоо үчүн президенттин тегерегинде иш билги кадрлар аз дейт. Бирок тилекке каршы президенттин тегереги болобу, президенттин командасы реформаторлор жок. Реформаторлор жок. Анткени мен эгерде карасак, биздин кабинет министрлор 80% Атамбаев дагы отурган министрлер отурат. Анан мурдакы эле ошо коррупцияны өзгөртпөй, азыр былыгы чыгып атпай, ошолорду колдоп унчукпай отургандар кантип реформа кылат? Ошо суроо болуп атат да. Ошон үчүн президентке баягы кайрылып, анан азыр ушул маселени дагы көтөрүп, ошо кадр жагын жакшылап топтосо, тегерегинде жанагындай накты реформаторлорду алып келип, эмесине карабай, позициясына карабай, профессионалдык жактан, кесиптүү жагынан алып келип, анан ошо реформаны аткарам дегендер, популисттер да эмес, аткарам билген кишилерди алып келсе анда өзгөрүүлөр болот да. Конституция боюнча президент бир жылда эки же бир жолу жогорку кеңешке чыгып, коомчулукка кайрылууга укугу бар. Анткени менен парламентте сүйлөнүүнүн убактысы өзүнчө бир мааниге ээ. Кандай гана маселе болбосун, ал бышып жетилген учурда, алдыдагы чоң максаттарды баамдаган кезде жана баардык бийлик бутактарын бириктирүүгө көзү жеткен президент гана кайрылуу жасай алат. Бирок тилекке каршы мындай мүмкүнчүлүктү мурдагы президенттер колдоно алган жок. Мунун сыры парламент менен байланыштуу дейт серепчи. Эми мурунку президент Алмаз Атамбаев 6 жылда бир да жолу жогорку кеңештен кайрылуу кылган жок. Эң кызыгы да барып да койгон жок, аяктан сүйлөп да койгон жок. Башкача айтканда, бул дагы ошол президент менен ошо кездеги жогорку кеңештин мамилесин мындай кичине болсо да аныктайт деп ойлойм да. Баары бир президентти эл шайлаган да. Ошон үчүн президент качан кааласа, менин оюмча азыркы жогорку кеңеш каршы деле болбойт. Себеби эми бийлик бутактары баягы душман келип сүйлөгөн жок да, туурабы? Ошол эле парламентти шайлаган эл президентти да шайлаган. Ошон үчүн президентке дагы мындай сый да болуш керек. Президент тарабынан жогорку кеңешке дагы сый болуш керек. Башкача айтканда, бийлик бутактары мындай бири бирин сыйлап, ыкташып, бири бирин колдоп, ошол эле маалда бири бирин сындап ушинтип алдыга жылышыбыз керек да. Дүйнөлүк практикада өнүккөн демократиялуу мамлекеттердин президенттери социалдык тармактар аркылуу бат баттан коомчулукка кайрылуу жасап турат. Мына ушундай тажрыйба менен гана көйгөйлөр ачыкка чыгып, чечилүүгө жол ачылат. Ошол себептен Кыргызстандын президенти да бат баттан коомчулукка кайрылуу жасай турган болсо, элдин ишеними да көтөрүлмөк дейт саясат талдоочу.
жаңы биз коомго келип атпайбызбы, даманбап дүйнө жүзүндөчү. Бирде болсо керек болсо жума сайын президент чыгып айтып туруш керек. Мисалы башка мамлекеттерде демократиялык болобу, баягы эл жакшы жашап келаткандар алар керек болсо жанагы социалдык тармактардан чыгып турат күнүгө. Мисалы Трамп болобу же Макрон болобу Европадачы, ошондо көп көп чыгат. Бул эмненин белгиси? Ачыктын белгиси да. Эгерде жабык болсо жанагындай сөздөр болот да, президентке дагы каршы ойноп кетиши мүмкүн. Азыркы заманбап учурда президент мындан тышкары керек болсо жума сайын чыгып туруш керек. Эмне болуп атат деп отчетту дагы берип туруш керек, же жанагы мамлекеттик органдардагы реформа кандай болуп атат деп суроо алыш керек да. Ошентип саатты биргелешип туруш керек эл менен анан жана чиновниктерге тапшырма бергендери. Өз убагында күтпөш керек, жылдын аягында. Эксперттер бүгүнкү мамлекет башчынын айткандарына толук кошуларын, бирок реалдуу иштер жүрбөй жатканын белгилешүүдө. Бирок ошондой болсо да ишеним бар дешет. Анткен менен буга чейинки өлкө башчылары да ушундай эле сөздөрдү айтып, адилеттүү өлкө курабыз, тармактарда реформа башталат деп айткандары менен иш жүзүндө аткарылбай кагаз бетинде же куру сөз катары кала берчү. Жоодар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.